Айдана Оторбаева 17 жылдан бери спортко кызыгат. Футбол ойноп, бир топ ийгиликтерди жараткан. Коронавирустун толкуну каптап, өлкө кыйын кырдаалга тушукканда ыктыярчылардын кыймылын түзүп, мед кызматкерлерге көмөк көрсөтүштү. Ак халатчандардын түйшүгүн жеңилдетип, илдетти жеңүүгө салым кошкондордун бири. Мы готовы бороться за светлое будущее. Ыктыярчы болуп иштеп жатканда стационарга кайрылгандардын ким экенин тааныбасак да абалына сарсана болдук. Эгер ал айыгып кетсе, абдан кубанып жаттык. Бул жаштардын кайдыгер эместигинен кабар берет. Биз жаркын келечек үчүн күрөшүүгө даярбыз. Башка өнүккөн мамлекеттерде ыктыярчы болуу маданияттын бир түрү. Бул бизде да өнүгүп келе жатканы кубандырат. Жардам берүү ар бир адамдын баалуулугу болушу керек деп эсептейм. Это говорит о том, что молодежь не равна. Айдана сыяктуу өлкө тагдырына кайдыгер карабаган жаштар арбын. Алар коомдук саясий, социалдык өнүгүүнүн кыймылдаткыч күчү. Жаштардын деми, күчү, билими менен өлкөнү өнүктүрүүгө болот. Мамлекеттик реформалар жаштардын катышуусунда өтүп, алардын үнү эске алынууга тийиш. Мындай оюн вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева билдирди. Жаштарыбыздын үнү болуп, жаштарыбыздын сөзүн да угуш керек турган убакыт келди. Анан реформалар, ар бир мамлекетте жасалган реформа оор өткөн да, жеңил эмес. Бирок жаштар ушул реформалардын башында туруш керек деп мен ишенем да. Жаштар ошол реформаларды колдош керек. Жаштардын күчүн, билимин, энергиясын туура пайдалануу кажет. Алардын дарамети менен туруктуу өнүгүү максаттарына жетүүгө болот. Жаш кадрлардын интеллектуалдык деңгээли, мобилдүүлүгү, жаңычыл ой жүгүртүүсү коомго пайдасын тийгизе алат. Андыктан мамлекет өлкөгө салым кошууга умтулгандар менен тыгыз иш алып баруусу кажет. Жаштардын ролу дүйнө жүзүндө, анын ичинде Кыргызстанда да өсүп баратат. Соңку учурларда кыргызстандык жаштар өздөрүнүн дараметин көрсөтө алды. Алардын мүмкүнчүлүктөрү арбын, ролун жөн гана айтып койбостон бирге иш алып барып, жаштардын күчүн, энергиясын, интеллектин, коомдун, мамлекеттин өнүгүүсүнө өбөлгө боло турган багытка буруу керек. Жаштар мамлекеттин тиреги, бүгүнү жана эртеңи. Алардын Ордо калаада уюштурулган форумда талкууланды. Ага коомдук уюмдардын, мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү, ыктыярчылар, активисттер катышты. Аянтча жаштар күнүнө карата уюштурулган. Статистикага ылайык Кыргызстандын калкынын 30%га жакынын жаштар түзөт. Жазгүл Сейдахматова, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.